эпизоду Лондон, BBC. Саламатсыздарбы? Эл аралык жана спорт жаңылыктар менен тааныштырып, Алмаз Чороев. Согуш, ачарчылык, эми холера элдети. Йемендеги жарандык согуш уланып жатканда, өлкөдө холерага кабылгандардын саны рекордтук деңгээлге чыкты. Бүгүн Ысык Көлдө Курманжан датка атындагы көчмөндөр цивилизациясынын борбору ачылды. Анын катышуучулары башка маданиятка сиңбей, Алтай тектүү элдерди таанытуу зарыл экенин айтышты. Үйдөн чыкпай туруп, космостук кемеде саякаттоо. Бул жана башка технология жаңылыктары апталык клик берүүбүздө. Йеменде холера илдетине кабылгандардын саны рекордтук деңгээлге чыкты. Илдет мамлекетте 3 ай мурун катталып, тез жайыла баштаган. Оксфам кайрымдуулук уюму Йеменде 360 000 адам холераны жуктурганын маалымдады. Өлкөдө 2 жылдан бери жарандык согуш жүрүүдө. Баяндамада сезимге оор тие турган сүрөттөр бар. Көптөр узак сапарга чыгып, доктурдан жардам алууга келишет. Бирок алардын аз бөлүгү гана бейтапканаларга жетүүдө. Самира ымыркай кызын сактап калуу үчүн ооруканага шашып келген. Анын үй бүлөсү согуштун болгон кыйынчылыктарын башынан өткөрдү. Аба чабуулда үйү талкаланып, балдары ачка, алас келгенсип үй бүлөсү холера илдетине чалдыкты. Колуман келсе өзүм эле даарылап салат элем. Абалы өтө оор. Биз эмне кыла алабыз? Агамдан жардам сурасам, ал баарыбыз окшош абалдабыз деп жооп берди. Самира жетиштүү тамак жебегендиктен баласын эмизүүгө сүтү жок. Ал аргасыздан кызына гир холера жуккан сууга жасалган кургак сүт берип жатат. Мамлекетте 7 миллиондон ашуун адам ачкачылыктын алдында турат. Холера илдетин дарылоо оңой, бирок бейтаптар жетиштүү тамактанбагандыктан суу аркылуу жуккан оору менен күрөшүү кыйын болууда. Гуманитардык жардам көрсөткөн уюмдар колунан келгендин баарын жасоодо. Бирок илдет тез жайылып, уюмдар тез көмөк көрсөтүүгө жетишпей жатат. Йеменде холера илдетинен ар бир саатта бир адам каза табат. Бул дүйнөдөгү эң ири гуманитардык кризис жана буга адам баласы өзү күнөөлүү. Ачкачылык мамлекеттин ар бурчуна жайылып, дарыгерлер 10 айдан бери айлыгын ала элек. Ооруканалар жыктолуп, иштен чыгууга аз калды. Ал себептен ушул сыяктуу мектептер холерага каршы борборлорго айланууда. Жергиликтүү ишкер Мужахет Алсавди бул борборду өз чөнтөгүнөн каржылоодо. Борбор ачылгандан бери 2 айдын ичинде 5000 бейтап катталды. Бириккен Улуттар Уюмунун Коопсуздук комитети буга окшош кризис учурунда адамгерчилиги жок экен. Алардын биримдиги жок жана так чечимге келе алышпайт. Өлкөдөгү элек тургундарынын абалы эң оор. Бул кыштакта соңку 3 айдын ичинде 20 адам холера илдетинен каза тапты. Кыштактын четинде жайгашкан жалгыз кудук. Анын суусу кир. Ал аркылуу холера жугуп каларын жергиликтүүлөр билет. Бирок аргасыздан кир суу колдонулуп келет. Бүгүн Ысык Көлдө Курманжан датка атындагы көчмөндөр цивилизациясынын борбору ачылды. Ага катышкан окумуштуу илимпоздор жана өлкө жетекчилери азыркы ааламдашуу доорунда башка маданиятка сиңип кетпей, Алтай тектүү элдерди таанытуу зарылдыгын белгилешти. Руфат Эргешевтин баяндамасы. Чолпон Ата шаарына жакын жердеги чоң сары ой айылы көчмөндөр цивилизациясы борборунун ачылышына карата бул жерге 30 боз үй тигилген. Анын ичинде кыргыз, казак, татар, башкыр, уйгур жана башка Алтай элдеринин өкүлдөрүнүн жашоо турмушун, маданиятын чагылдырган эмгектер коюлган. Жаңы музейдин ачылышына катышкан президент Алмазбек Атамбаев Курманжан датканын эл башкарганына токтолуп, азыркы кыргызстандыктарды дин менен чоочун маданиятты чаташтырбоого чакырды. Эжелерим, карындаштарым, кички кыздар, балдар, унутпагыла, кыргыздын кызы эл башкарчы керек болсо. Эч качан бетин ак менен кара менен жаап, башкача жүрчү эмес. Дин менен бирөөнүн маданиятын алмаштырбагыла. Өзүбүздүн маданиятыбыз бар, аны унутпагыла. Атамбаев кече форумдун ачылышында сүйлөгөн сөзүндө түрк тилдүү айрым республикалардын латын алфавитине өтүү процесси түрк элдерин бириктирүүгө эмес, ажыратууга алып барат деп билдирген эле. Окумуштуу илимпоздор дагы азыркы ааламдашуу доорунда башка маданиятка сиңип кетпей, Алтай тектүү элдерди таанытуу муктаждыгын айтышууда. Бул ак жарыкка, бул дүйнөгө бизди билиш керек. Биз Кытайдын
İran'ın, Müslüman'ın, Avrupa'nın periferiyası bolboğunumuz. Biz özümüzde sivilizasiya bolgon, ulu el bolup jatık elebiz. Кыргыз президентинин демилгеси менен уюштурулуп жаткан эл аралык форум Алтай элдеринин тилин, маданиятын, тарыхын изилдөөгө арналган. Бул форум Чолпон Ата шаарында эртеңде уланып, анын жыйынтыгы менен декларация кабыл алынат. Руфат Эргешов, BBC, Чолпон Ата шаары. Түз ободо BBC эми күндүн башка жаңылыктарынын тизмеги. Ливандагы Хизбулла тобу жана Сириянын армиясы эки мамлекеттин чек арасында жайгашкан жихатчы топторго каршы аскердик операциясын баштады. Аймакта бир нече экстремисттик топ, анын ичинде Ал-Кайдага байланышы бар делген Ал-Нусра тобу иш жүргүзүп келет. Түркия жана Грециядагы туристтик аймакта зилзала катталып, эки адам каза тапты, жүздөн ашуун киши жаракат алды. Эгей деңизиндеги жер титирөө 6.7 балга жеткени маалымдалууда. Кос аралындагы мейманканада чатыр кулап түшүп, эки адамды басып калган. Түркиянын саламаттыкты сактоо министрлиги Бодрум шаарында 358 киши жаракат алганын билдирди. Иерусалим шаарында палестиналыктар менен Израилдин полициясы кагылышып, ондогон палестиналыктар жаракат алды. Кагылышуулар ыйык деп саналган аймакта орун алды. Башаламанын учурунда палестиналык бала атып өлтүрүлдү, бирок ага ким ок чыгарганы белгисиз бойдон калды. Буга чейин Израилдин аскерлери 50 жаштан ылдый мусулмандарга ыйык аймакта жума намазга барууга тыюу салган. Эл аралык космос станциясындагы робот жана Google'дын мейкиндиктеги жаңыкмасы. Бул жана башка технология жаңылыктары апталык клик берүүбүздө. Канадалык Роб Спенсер адаттан тыш тасма жаратып келет. Анын бир көзү көрбөйт. Роб 9 жыл мурун бир көзүнүн ордуна камера орнотуп алган. Бул камера ага айлана чөйрөнү көрүүгө жардам бербейт, бирок жабдык сүрөт тартып, аны компьютерге жөнөтүп турат. Роб бул ыкманы колдонуп өзүнө окшош көзү көрбөгөн тургундар тууралуу документалдык тасма тартты. Кооз көрүнгөн тегерек жапониялык робот эл аралык мейкиндик станциясында калкып турат. Айтылган дрон жер планетасынан башкарылууда. Ал аркылуу окумуштуулар космонавтардын убактын албай эл аралык станциядагы абалга көз сала алат. Интпал аттуу жабдыктын 12 пропеллери бар жана космостук кеменин ичиндеги кызгылт өңдү көрсө токтоп калат. Эл аралык космостук станциянын ичин окумуштуулардан тышкары жайкын тургундар дагы көрө алат. Анткени Google компаниясы жер планетадагы сүрөттөрүнөн тышкары эми космостук станцияны дагы интернет баракчасына чыгарууда. Космонавтар Google үчүн 360 градус айлана алган камералар менен сүрөт тартып беришти. Эми каалагандар үйүндө отуруп эле жер планетасынан космоско учуп, эл аралык станцияны көрүп келсе болот. Эми спорт. Манчестер Юнайтед АКШ-дагы достук беттеште Манчестер Ситини 2-0 эсебинде утуп алды. Юнайтедге жаңы өткөн Лукаку стадиондогу 65 000 адамдын алдында биринчи голду киргизсе, көп өтпөй Маркус Рэшфорд экинчини тепти. Юнайтедин тренери Мориньо оюнду мыкты машыгуу болду деп мүнөздөдү. Африка улуттарынын кубагы январь айынан июнь же июльга жылышы мүмкүн. Бул кадамды Европанын командалары жылуу кабыл алмакчы. Буга чейин Европалык лигалар Африка улуттарынын кубагы туура эмес убакытта өткөрүлөт деп айтып келишкен. Себеби ал Европадагы футбол сезонунун маанилүү убактысында орун алат. Чемпионат 2 жыл сайын өтүп турат. Жаңылыктардын соңунда айга барып келген баштык тууралуу. Айдан топурак жана таш үлгүлөрү салынып келген баштык 1.8 миллион долларга сатылды. Анын мурдагы ээси 3 жыл мурун баштыкты өкмөттүн интернет баракчасынан 1000 долларга жетпеген акчага сатып алган экен. Көрсө баштык Джонсон космос борборунда унутта калып, бир учурда таштан да экен деп ыргыта сала жазышыптыр. Бул жана башка жаңылыктарды биздин интернет сайтыбыздан таба аласыз. Дарегибиз bbc.kyrgyz.com. Сиздер менен мен Алмаз Чороев болдум. Саламатта калыңыздар.